Эгемен алгандан бери өлкөдө биринчи жолу Токмок шаарында кездеме чыгаруучу өнөр жай ишканасы ишке кирди. Текстиль Транс ишканасы сапаттуу кебез кездемелерин өндүрөт. Өнөр жайдын жалпы өндүрүмдүүлүгү айына 225 тоннаны түзөт. Келечекте кубаттуулукту жогорулатууда суткасына 30 тоннага дейин продукция өндүрүү планы бар. Мындан ич кийимдер тигилет, үстүнкү кийимдер тигилет. Экспорттолгон Евро-Азиялык экономикалык союзда сатылат. Андан сырткары Европага да чыгарылга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Техникалык базабыз, сырьевой базабыз бардыгы туура келет, стандарттарыбыздагы сертификаттар алынган бар. Ишкананын өндүрүүчү цехтери заманбап жогорку технология менен жабдылды. Анын ар бир тетиги Туркиядан алынган. Заводдун кездеме токуучу жайында турат. Бул жерде 50 станок иштейт. Булар суткасына 12 тонна кездеме чыгаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Мындан сырткары бул жерге келечекте дагы 50 станок орнотулганы жатат. Жаңы ишканада 90 адам иштөөдө. Жакында дагы 150 жумуш орду пайда болот. Аселайым кездеме токуучу цехте 10 күн даярдоодон өтүп, азыр кадимкидей иштин ыргагын өздөштүргөн. Анын айтымында токуучу оператор машиналар менен иштөө кылдаттыкты талап кылат. 10 күндө үйрөттү. Негизи 1 ай экен, анан 10 күндө үйрөндүк ошо. Күнүгө келип атып, ошо выходной, воскресенье болот, ошо без выходной иштеп атып үйрөндүк. Учурда ишкана чийки заттарды Өзбекстандан алып келет. Бирок келечекте Текстиль Транс жип чыгаруучу завод курууну пландоодо. Сырттан материалды алып келишке бир топ көп убакыт керек. Өзбекстандан эң аз дегенде 20 күн кетет. Турция, Кытайдан 1,5-2 айга чейин созулат. Биз 3 күндүн ичинде жасап бере алабыз бул нерсени. Ишкана 10 ай ичинде курулуп бүткөрүлдү. Долбоорго жалпысынан 9,5 миллион АКШ доллары сарпталган. Анын 7,5 миллион долларын Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду жеңилдетилген насыя менен каржылады. Жеңил өнөр жай ишкана кеткен чыгымды 5 жыл ичинде актоону көздөөдө. Завод биринчи айтып кетейин 3 этабы бар. Биринчи этабы 7,5 миллион, экинчи этап 9, үчүнчү этап 25 миллион болот. Ушул 10 айдын ичинде ушул завод иштеп кетти да. Өлкөнүн экономикасынын артыкчылыктуу тармагы жеңил өнөр жай ишканалары. Атамекендик текстилдик өнүм чет элдик рынокто жакшы суроо талапка ээ. Мындан тышкары өлкөнүн ЭАЭПке кирүүсү менен жергиликтүү ишкерлерде, анын ичинде текстилдик продукция өндүрүүчүлөрдө кеңири рынокко чыгууга жакшы мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Мындан улам өкмөт башы жеңил өнөр жайын өнүктүрүүнүн зарылдыгын баса белгиледи. Өкмөтү текстиль тигүү тармагын мындан ары өнүктүрүү максатында активдүү кадамдарды жасоодо. Өнөр жай зоналарын текстиль жана тигүү өндүрүүчүнө технополис түзүү үчүн Сокулуктан жана Бишкектен жер тилкелерин бөлүп берүү боюнча маселелер чечүүдө. Республикалык бюджет эсебинен текстиль тигүү өндүрүүчүнүн ишкерлерине Москвада жыл сайын өтүчү текстиль жеңил өнөр жай көргөзмөсүнө катышууга коротулуучу чыгымдарды каржылап берүүнү караштырып жатат. Ошондой эле текстиль өндүрүүчү ишкананын ачылышы Кыргызстандын мындай продукцияны импорттоодон көз карандылыгы жоюлуп, жергиликтүү тигүү өндүрүшүнүн өздүк наркы төмөндөөрүн кошумчалады өкмөт башы. Эскерте кетсек, завод газ менен иштейт, демек ишкана экологияга да зыянсыз. Чынара Нурсейитова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Чүй облусу.